Амастар урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам. Бардыгыбыз эле курска жазылганды жакшы көрөбүз. Ошол эле учурда билим алуу үчүн, ошол эле учурда спорт жактан же болбосо эс алуу үчүн ар кандай жактардан биз курстарга жазылабыз. Мен азыркы учурда айтайын деген сөзүм, айтайын деген оюм бүгүн ушул берүүбүздүн алкагында кантип арзан баада сертификаттарды алса болот деген тарифте мен азыркы учурда Лавит сервисине келип отурам. Бул шаарыбыздагы эң ири ишканалардын бири. Бүгүнкү коногубуз Асхат агабыз. Мага кызык болду. Ошол учурда көрүүчүлөргө дагы аябай кызык болуш керек, анткени баардыгыбыз эле баягы баасы арзан нерсени аябай жакшы көрөбүз да. Эмне үчүн арзан экен деп дароо бара калабыз, бара калабыз. Мен сөздүн башын ушул компаниянын ачылган күндөн баштагым келип турат. Ачылган күндөн баштап эмне кызмат аткарат, анын баардыгын биз астыңкы мүнөттө акырындан кетип көрүшөргө түшүнүктүү кылып айтып берели. Келиңиз, сөз башынан болсун. Лавит компаниясы качан ачылды? Эмне болуп негизделди? Саламатсыздарбы? Алгач компаниябыздын ачылганына 1.5 жылдан өттү. Былтыр жакында эле компаниянын 1 жылдыгын майрамдаганбыз. Учурда 100-дөн ашык компаниялык ишканалар менен иштешип жатабыз. Ачылып атканда ошол кыйынчылыктар албетте болду. Баары эле биздин баягы азыр кененирээк дагы түшүндүрүп беребиз. Арзандатуу болгон үчүн ишканалар көбү макул болбойт. Анткени алар баягы бизге биздин дагы өзүбүздүн услугабыздын эмесин төлөп бериш керек да биз. Өзүнүн пайдасына эмес. Анан ошол жагынан биз кыйналып 3-4 эле ишкана менен келишим түзүп, 1.5 жылга чейин 3-4 гана ишкана менен иштешип келаттык. Анан элдерди көндүрүү дагы ушундай кыйынчылыктарга кездештик. Эми учурда азыр жакшы. Лавит компаниясы эмне кызмат аткарат? Бул эмне болгон компания? Бул эмне болгон сервис? Жакшы, аябай жакшы суроо. Биздин компания бул ар тармактагы ар кандай ишканаларга мисалы развлечение оюн зоокторунан баштап бассейн, караоке клубтар ошолордон баштап медклиникаларга чейин ошондой тармактарга 50% жогору арзандатуу менен биз сунуш кылабыз кардарлар үчүн. Анан албетте биздин өзүбүздүн азыркы күнгө чейин чогуткан кардарларыбыз бар, алардын саны 30 000 ашты. Булар активдүү биздин сайтыбызды, баягы инстаграм баракчабызды карап тургандар. Анан баягы күнүмдүк колдонуп аткан ошол эле тармактарга биз аркылуу арзандатуу менен барат. Мисалы тил курстарын үйрөнөм десе, тил курстары орточо эсеп менен 1.5-2 000 сом турса бүгүнкү күндө биз аркылуу 50% арзандатуу менен ошол жака барса болот. Бизден баягы сертификат алат. Ошол сертификат аларга мүмкүнчүлүк берет ал жактан 50% скидка менен окуганга. Эч кандай маселе жаралбайт. Эч кандай маселе жаралбайт. Мындай болобу? Мисалы сертификатты 5 000 сомго алса компаниянын өзүнөн эле, силерден эмес. Аларга башкача мамиле кылып, ой деп көкүлөтүп, укмуш карашып, силерге келип туруп 50% менен арзандатуу менен алды, 2 000 сом калды, 2.5 000 сом калды. Анан ал деген тияктан кирген ал. Арзан келген деген сыяктуу мындай бөлүп жаруу, тигиге тереңдетип билим берип, буга мындай үстүртөн берүү деген жок да, бирок баарына бирдей болобу? Биз кымбат барган менен деле, арзан барган экөөнүн тең шарттары бирдей, талаптары бирдей эле болот. Жакшы суроо. Биз андай эмелерге да кездештик, учурларга. Себеби көптөгөн ишканалар менен тармактар менен иштешип жаткан үчүн арасына чыгат экен андайлар. Биздин келген кардарларга 50% арзандатуу менен келет да. Бирке аларга муздак мамиле болуп, же болбосо ошол скидка болгон үчүн бирке орой мамиле жасаган учурлар болгон. Бирок биз ошондой башынан бул компанияны түптөп баштаганда ошондой принципке турганбыз. Биз ар дайым ишканаларда эмес, биз өзүнүн кардарларыбыздын тарабында болобуз деп. Алардан ошондой негативный отзыв же болбосо жаман эме келсе бизге ушундай мамиле кылды, биз ал партнерлор менен уже иштешпей баштайбыз да. Колдон келишинче биз кардарларга ишканаларга түшүндүрүп берип атабыз. Бул кардарлар негизинен силердин кардарларыңар. Биздин максат ошол скидка кылып силердин ишканаңарды көрсөтүп таанытыруу. Мисалы мурун кымбат болгон үчүн балким барбай жүргөн, мунусунда мүмкүнчүлүк 50% арзандатуу болгон үчүн ал жака биринчи жолу барды. Анан алардын ошол ишканалардын жетекчилеринин максаты кармап калыш керек болчу ал кардарларды. Анан албетте алар жакшы мамиле кылып, жакшы тосуп алып эметсе, бул акция бүткөн учурда деле алар кийин деле ал жака туруктуу баягы кардар болуп калып калат да. Кардар тарапта болгон бул жакшы. Анан тиги ишканалар деген силерге көз каранды болуп калабы? Мисалы силер деген аларга арзан берип атпайсыңарбы? Силерге аларга деген мисалы кардарларды арзан жиберип атпайсыңарбы? Алар силер жок эле кымбат сатса болбойт беле да? Биздин ошо ишканалардын конкуренциясы чоң рынокто. Мисалы ошол эле салон красотыны мисалы интернеттен издесең аябай көп чыгат.
Анан биз аларга түшүндүрөбүз. Биринчисинен колоссальный количество ошо конкуренция бар. Биринчисинен, экинчисинен силерде бош күндөр көп болот. Мисалы, түшкү малдарда барсаң, мастерлер жөн эле телефон чукулап отурушат, анткени кардар жок. Ошондой моменттерде бизден арзан болсо деле, ошо кардарлар келип турса, эми тынымсыз бир кошумча акча болуп турат. Бул биздин сунушубуз эч кандай силердин расходторуңарга жол болбосо силердин тоскоол болбойт. Сиз кардарды өзүңүз арзан алып баратасыз да. Аларга мисалы буга чейинки иштеп жүргөн суммасы 2000 сом болсо, сиз 1000 сомго алып баратасыз алардычы. Сизге эмне пайда? Бул сиздин компанияңыз эмне болуп жан багып атат? Бул боюнча бул суроону бизге ошол ишканалардын жетекчилери менен жаңы жолугуп биз баягы өзүбүздүн айтып берген ошо привлечение клиентов инструменттерин айтып бергенде алардын эң биринчи суроосу ошол болот. Силердин эмне пайда? Анткени башында алар ойлойт, алар ошондой бир арзандатууну камсыз кылып берсе ошол менен жетиштүү. Биз баягы бекер иштегенде. Жок, албетте биздин да ал жакта өзүбүздүн ошол организационный процесс үчүн комиссиябыз бар. Аны ар бир ишкананын жетекчилери менен ошо ишканасына жараша, мисалы ар кандай тармактар бар да, еда ресторандар бар. Мисалы ал жакта тамак ашынын акчасы бар дегендейчи, себестоимость. Анан кээ бирлер болсо жөн эле билим менен акча тапкандар бар. Кечиресиздер. Бул баягы тил курстары мисалы, же болбосо массаж студиялар, спа студиялар. Алар ошол өзүнүн убактысы менен же болбосо өзүнүн билими менен акча тапкан үчүн бул услуга катарына кирет. Услуга катарынан биз өзүнчө комиссия алабыз. Аны биз жеке ошол ишканалардын жетекчилери менен жолугуп переговор учурунда биз алар менен мындай айтканда соодалашып өзүбүздүн комиссиябыз бар определенный. Ошол комиссиядан ылдый да түшпөй, аябай жогоруда кетпей, албетте биздин ошол партнерлорубузга дагы кала турган пайда жагын ойлоп бир келишимге келебиз. Шаарыбызда бир канча ишканалар бар да. Силердин тармагыңарда конкуренттер барбы? Учурда биздин конкурент жок. Кыргызстанда биз бир гана биздики компания ушундай эми ыкма менен иштешет. Рекламный компаниялар албетте көп. Мисалы, наружный реклама, баннер жасагандардан баштап социальный сеттин ичинде, социальный баракчаларда реклама жүргүзгөндөргө чейин ошондой ар кандай компаниялар бар. Бирок биздики баягы өзгөчөлөнгөн жери, бизге ишканалардын жетекчилери же болбосо ишканалар эчтеке төлөбөйт башында. Мисалы, биз определенный бир учурдун ичинде акцияны жүргүзгөндө бир да кардар алып келбесек, албетте ишкана дагы бизге бир да тыйын төлөбөйт. Бирок ошол эле кезде биздин баягы социальный баракчаларыбызга же болбосо бүт платформаларыбызга рекламасы жайгашат. Ал рекламасы жайгашкан бойдон ошол жакта калат да. Алыстан көргөндөр бар. Азыркы учурда биз мына Борбор калабыз, Бишкекте сиз менен маектешип аткан болсок, түндүк, түштүк, чыгыш, батыш ошол эле мигранттар көрөт да. Алыс жакта жүргөндөр. Же болбосо бир гана Бишкектин ичинде эле бул нерсе каралганбы? Бишкектин ичиндеги гана сервисби бул? Ооба, бизде Бишкектин ичинде эле гана бүт ишканалар менен иштешебиз. Бүт дегенде биз келишим түзгөн ишканалар менен. Анан алыс жактагылар деле алышат, Бишкекте туугандарына ошондой белек кылып беришет. Анан бизде баягы чет региондордо, мисалы Ош шаарынан ошо ишканалар бизди көргөндөр, Instagram баракчабызда көргөндөр бизге жазгандар болгон. Качан биз жакка ачыласыңар, биз тарапка, биз силер менен да иштешибиз келет деп. Анан баягы Көл регион жак менен жайында иштешебиз, отелдер менен, пансионаттар менен. А так негизгиси ошо шаар ичинде эле ишканалар менен. Арзан экен дегенде, арзан экен, бара калабыз, жете калабыз, ала калабыз. Ошол эле учурда шаарыбызда бир нерсе пайда болду. Айрыкча бул соода борборлордо. Чёрная пятница деген. Ишенгени бар, ишенбегени бар. Ошол эле учурда ар кандай ойлор жарылат. Ой, бул деген өзүнүн баасынан бир аз кошуп туруп эле, анан кайра арзандатуу кылып туруп эле элдерге кайра сатып атышат. Бул жерде эч кандай баягы чёрная пятница эмес, бул жөн эле алдоо депчи, мисалы ошондо жүрөт бой. Силерде андай эмеспи? Биз негизи башында бул компанияны түптөгөндө биздин максатыбыз күткөн баягы ожиданиябыз ушундай болчу. Мисалы, жылына бир жолу чёрная пятница болсо, ал жакта эми баардыгы эмес, албетте кээ бир ишканалар чыныгы ошол жылына бир жолу арзандатуу кылып берет 50%дан жогору. Көпчүлүк ишканалар болсо, ошол эле магазиндер болсо, алар чыныгы баанын үстүнө баа кошуп, анан скидка кылып коет. Натыйжада карасаң өзүнүн баасын эле чыгарып алышат. Буну албетте элдер деле билип калган, бирок
Ага карабай Чёрный пятница да бүт бутиктердин баары, бүт магазиндери баары, ишканалардын баары толуп калат киши менен. Бая ошондой бир психология, ошондой бир реклама бизде бая утурукташкан экен, элдер укканда Чёрный пятницаны барат экен. Ал бааларды караганда деле мисалы бир көйнөк 25 000 сомдун ордуна 70% скидка же 90% скидка деп 2,5 000 сом болот. А негизи мындай күнү барсаң деле ал 2,5 000 сом болчу дегендейчи. Анан биз бирок биз бул компанияны түптөгөндө биз чыныгы баадан албетте скид арзандатуу кылабыз, скидканы чыныгы баадан. Чёрная пятница кээ бир соода борборлорунда жылына бир жолу же эки жолу болгон болсо, бул Лавит компаниясында демек 365 күн Чёрная пятница. Туура айттыңыз, биз мен баягы башында унутуп калдым ошол сөздү. Биз ошондой бир күтүү менен ачканбыз, ойлогонбуз. Эгерде жылына бир жолу кардарлардын баары Чёрная пятницаны күтсө, бизде күнүгө ошондой бир мүмкүнчүлүк түзүп беретибиз. Демек бизде киши үзүлбөйт деп. Аскат, сиз менен азыр баарлашып отуруп чындыгында арзандатуу дегенде темада сүйлөшүп атабыз. Жаныңызда экен мына сиздер менен иштешкен бир канча компанияларды көрүп атабыз. Мен сизден суранат элем, ордусан тууралуу дагы жалпы көрүшүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн ичин ачып көрсөтөлү, баасын, реалдуу баасын көрсөтөлү дагы, анан сиздер менен баягы арзандатуудан кийинки дагы бир реалдуу бааны көрсөтөлү. Башында биз ушундай цветной сертификаттарды басып чыгарганбыз, типографиялардан заказ берип. Анан биз шаардагы баягы гипермаркеттер менен магазиндер менен сүйлөшүп, ошол жакка ушундай полкалар жайгаштырып, элдер баягы продуктуга киргенде биротоло ошол сертификаттарды көрүп, балким белеке бирөөнүн туулган күндөрүнө, майрамдарга алат же болбосо өздөрүнө алат, ошол арзандатуу менен деп магазиндер менен сүйлөшүп, магазиндерге орноштурганбыз ушундай сертификаттарды. Анан биринчи күнү 30 жакын маркеттердин, шаардын маркеттерге жайгаштыргандан кийин эртеси күнү ошо анализ кылам деп барсам, көпчүлүк ошо полкалардын жарымысы пустой болуп калды. Анткени элдер ойлоп калыптыр, бул жөн эле рекламный листовка деп, анан алып үйүнө алып кеткен учурлар болгон экен. Анан учурда азыр көбүнчө онлайнга өтүп атабыз. Эми кардарлар магазинге барып алып, же болбосо биздин офиске чейин келип албай эле, ошо үйүнөн чыкпай эле тандап, бизде сайт бар, официальный Лавит KG деген, ошол жакта бүт категорияларга чейин бөлгөнбүз. Ошол жерден карап эле, үйүнөн чыкпай эле эки баскычты басып сатып алса болот. Анан жалпысынан түшүндүрүп кетсем, мисалы бул биздин баягы тил курстарыбыз бар, Американ Академия деген, бул баягы Мед Академиянын тушунда жайгашкан советскийде. Булардын өзүнүн баасы мисалы айына 1,5 000 сом болсо, прайсы боюнча бир айлык 12 посещение болуп калат ошондо через день. Биз аркылуу мисалы 750 сом болот. Кардар 750 сомго мындай сертификатты бизден сатып алат. Биз бул жактан код активация жазып беребиз 10 санды. Анан 10 санды. Анан ал жака барганда, ал ишканага барганда ал жактан эчтеке төлөбөйт. Бул сертификатты берип эле бир ай уже курска жазыла берет. Мисалы тренажерный залдар болсо, бизде шаарда бир 5 ашык тренажерный залдар бар. Мисалы М-клаб деген тренажерный зал, бул Жал микрорайонунда жайгашкан. Алардын өздөрүнүн прайсы боюнча айына 2 000 сом болсо, биз аркылуу мисалы 1 000 сом. 1000 сомго кардар бул сертификатты сатып алат, биз код активация бул жака жазып беребиз. Ал жака барып тренажерный залга эчтеке төлөбөйт, ушул сертификатты берип эле бир ай машыга берет. Албетте ал жакта ишканалардын баягы сотрудниктери бул ичинде кодду көрөт. Алардын өзүнүн личный кабинети бар, ошол жака жазып, анан бул чыныгы сандарбы же божомол жазылган сандарбы деп текшерип, анан кабыл алат. Сөзүбүз калп болбосун. Жогоруда бир канча силердин кызматташкан компаниялар менен мисал келтирип айттыңыз. Азыркы учурда кайсы жерге келдик, эмнеге келдик, бул жерде канчадан бери кызматташасыңар? Кененирээк. Бул азыркы учурда биз турган биздин партнерлорубуз, бул Чакра спа салон. Бул Бишкекте баягы один из самых топовых спа студий десек болот. Бул жакта баягы өзүнүн профессиональный массажисттери, эми баягы өзүңөр да ичин көргөндөй аябай кооз жерде, локациясы да шаардын ортосунда жайгашкан. Анан мисалы буларда ушул двухчасовой программасы бар, финская сауна мисалы, пенный массаж, анан индивидуальный массаж, маска для лица. Анан ошол баягы биз жогоруда айткандай эле ошол ыкмада иштешип келечүбүз. Бул мисалы өздөрүнүн баасынан болсо ошол баадан 50% арзандатуу менен. Анткени баягы өзүңөр көргөндө күндүзгү учурларда мисалы кардарлар жок. Ошондой моментте биз баягы арзандатуу менен болсо деле кардарлар тынымсыз келип турсун деп. Мисалы бул двухчасовая программа буларда мисалы 3 000 сом турат, биз аркылуу мисалы 1,5 000 сом болчу.
кардарлар үчүн. Бул кардарлар үчүн да жакшы, анткени кээ бир кардарлар мисалы балким мурун өтүп баратканда көрүп ушул жакта эңсеп жүргөндөр. Келип кетсем, көрүп кетсем деп. Бирок баягы шарттарына жараша, акчасына жараша келе албай жүргөн. Анан биздин баягы ошондой сунушубуз менен сунушубуз аркылуу алар деле келип ушул жакты көрүп жатат. Анан албетте акция бүтүп калгандан кийин алар бул жактын туруктуу кардарлары болуп калып калышат да кийин. Анткени ич өзүн баягы көзү менен көрүп, денеси менен ошол нерсени сезгенден кийин анан сервисти көрүп, албетте жактырып кийин деле туруктуу кардар болуп калат. Азыркы учурда мен сурагым келип турат да. Сиз ошол жактын негиздөөчүсү катары Lavit KG'ден аласызбы сертификатты? Колдоносузбу өзүңүз? Барасызбы ошол сиздердеги партнерлорго? Негизи биринчи жолу мындай суроого кездешип атам. Эч ким бул суроону бизден сураган эмес. Албетте ушул бассейнге деле мен өзүм абонемент алгам. Бирок баягы эми убакытка жараша келип түшүп кетем. Негизи 12 посещение берилет бир айдын ичинде. Күндөрүн өзүң тандасаң болот. Анан бир ошол адашпасам бир 3-4 жолу келген ушул бассейнге. Анан бөлөк тармактарга барып турабыз. Баягы үй бүлө келгенде тамак ичкен жактарга, анан баягы үй бүлөбүз болсо ошо салон красоты ушундай жактарга албетте колдоп турабыз. Сиздердин компанияңыздарда 70%, жолсуз 80% дегендей барбы же бир гана 50%бы? Бүт бардыгы 50%бы? Жок, албетте биз кросс маркетинг деп коет, ошондой коллаборациялар түзгөнбүз, бир күндүк, эки күндүк акциялар жүргүзгөнбүз. Мисалы, барбершоп, мурска, парикмахерская 90% скидка жүргүзгөнбүз, 500 сомдордуна 50 сом кылып. Бирок ал жакта эки күнлө аралык берчи, ошол убакыт ичинде келип алып келиш керек болчу. Анан ушул бассейн менен да кросс маркетинг кылган болчубуз 23 февралда. 30 сомбу, 50 сом эсимде жок, ошо 50 сом, по-моему, 400 сомдордуна. Келип 2 саатка ошо банясы менен бассейнге эс алып кетсе болот эле. Бассейнди көрдүк, буга чейинки спа салонду көрдүк. Анан ошол эле учурда окуу, билим алуу боюнча дагы, спорт боюнча дагы бир канчаны көрдүк. Анан мен сурагым келип турат да, кайсыл тармактан сиздерге баягы келишим түзүү, кызматташуу кыйын? Ушул бул да аябай сонун суроо, чоң рахмат. Ушундай тармактар бар, ал тармактар менен биз азыркы күнгө чейин келишим түзө албай койдук. Бул көбүнчө лабораториялар анализ тапшыра турган. Бизде баягы шаарда белгилүү ошо Банецкий менен Аква лабораториялары бар. Анан баягы МРТ томографиялар, Юрфа сыяктуу ишканалар. Алар менен ошол биз баягы скидка кыла албайт экен, анткени конкуренция деле жок, андай аппараттар шаарда ченемдүү эле бар. Ошондуктан алардын өзүнүн баягы келе турган пациенттери да көп. Алар баягы муктаж эмеспиз дейт ушундай акция кылганга. Бирок биз түшүндүрүп атабыз, бизге баягы башка тармактар менен 50% болбосо деле жок дегенде бир 20-30% скидка кылып бергиле эл үчүн. Анан бул определенный бир убакытка чейин. Элдер ансыз эле силерди билет, силердин ишканаңар реклама жагынан муктаж эмессиңер, бирок баягы элдерге бир жеңилдик болсун, бир жардам иретинде бир салым болсун элдерге. Ошондой бир сунуштарды кылып атабыз. Ушунча сиздер менен кызматташкан компанияларды көрүп сүйүнүп турабыз. Жумушуңуздар ийгиликтүү болсун. Мен бирок соңку суроомду берейин. Lavit'тин башкы максаты эмне? Аябай сонун суроо бул. Баягы башында бул компанияны түптөп атканда эртең менен кечке чейин ойлонуп аткан нерсе болчу. Биздин максатыбыз эмне деген. Анан биздин максатыбыз баягы чоң амбиция менен башында баштаганбыз. Бул шаарды бекер кылып салайык эл үчүн дегендей. Тилекке каршы бекер кыла албасак деле 50%дан жогору ушуну арзандатууну кылдык десек болот. Учурда былтырдан баштап бир жылдан өттү, бир 500'дөн ашык ишканалар менен иштештик. Жайында ошо бассейндер менен, көл менен иштештик. Көп эле кардарлар бизге ыраазычылыктарын жазып атышат, ошол ыраазычылыктар бизге күч кубат берип атат дегендей. Анан ошол суроого келген болсок, биздин максатыбыз ошол эл үчүн жакшы бир комфорттуу условия түзүп берүү. Жашоосуна баягы эңсеп жүргөн, балким колдоно албай аткан услугаларды биз аркылуу арзан
баа менен ошол жактарды көрүп келүү жашоосуна бир жолу болсо деле. Ошол баа экономия денег времени дегендей, ошо белеке подаркага бирдеке алам десе, мисалы бизден убакты жоготпой барып, эрте менен кечке чейин базарларды кыдырып издебей, бизден ошондо сонун бир өзгөчө подаркаларды алса болот подаркага. Анан тышкары өзү үчүн деле ошондо акчасын экономдоп, ошол эле күнүмдү колдонгон мисалы медицинский клиникалар, же болбосо прием к врачам, мисалы стоматологиялар, брекеттер, ар кандай бизге кызыктуу болгон, керектүү болгон услугаларды, тармактарды биз менен ошол акчасын экономдоп колдонушсун деп. Эң негизги максатыбыз ушундай жакшы комфортный жашоо түзүп берүү эл үчүн. Ооба, урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жашообузда колдонгон бир канча нерселер, ошол эле спорттон баштап, ошол эле билимге чейин, анын баардыгын сиз Lavit KG'ден арзан баада, 50% арзан баада ала аласыз. Колдонуңуз жана ошондой эле белеке дагы берсеңиз болот деген сөз менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыгым келип турат. Жалпы көрүүчүлөргө коштошуу сөзүн айтам, кийинки бирлерден көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.